Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабакта арифметикалык жана геометриялык орто санынын барабарсыздыгын колдонуп 3 суроо карабыз. Биринчи суроо. Эгерде эң 10 анык сандардын көбөйтүнчүсү 1-ге барабар болсо, анда алардын суммасы эң аз дегенде n-ге барабар экенин далилдегиле. Ошондо эгерде эң 10 сандардын көбөйтүнчүсү 1-ге барабар болсо, ошондо бизде ал сандарды A1, A2, A3 жана AN-ге деп алсак, алардын баардыгынын көбөйтүнчүсү ошондо баарын көбөйтсө 1-ге барабар экен. Анда алардын суммасы эң аз дегенде n-ге барабар экенин далилдегиле. Бул A1ден A2-ге чейинки сандардын арифметикалык орточосун карасак, булардын суммасы муну n-ге бөлсөк, бул чоң же барабар геометриялык орточосунун. Ошондо алар деген E1, E2ден n-ге чейин көбөйтүнчүсү. Анан тамырасында n. Бизде E1ден n-ге чейинкинин баардыгынын көбөйтүнчүсү 1-ге барабар экени берилген. Анда бул барабар n тамырасында 1. Бияктан 1 чыгат. Эми бул n-ди кашанын оң жагына алып келсек, көбөйтүнтү болуп өтөт дагы. Ошондо E1, E2 n-дердин суммасы чоң же барабар n көбөйтүлгөн 1. Бул n. Ошондо анда алардын суммасы эң аз дегенде n-ге барабар экенин далилдегиле. Ошондо биздин булардын суммасы n-ден чоң же барабар болду. Ошондо бул n-ден чоң же барабар экенин далилдедик. Эми барабар болгон учурду таап берели. Арифметикалык бул орто сандын барабарсыздыгында берилишинде бар формулада. Геометриялык менен арифметикалык орто сан барабар болот бир гана учурда, что A1ден A-ге чейинки баардык сандар бири-бирине барабар. Ошондо A1 барабар A2 барабар A3 баардыгы барабар десек, анан баардыгынын көбөйтүнчүсү 1-ге барабар. Ошондо бүт баардыгын A1 деп жазып алсак, ошондо A1, A2, AN-ге чейин баардыгынын көбөйтүнчүсү, ошондо биякта сан бар. Ошондо бүт баарын A1 десек, A1 көбөйтүлгөн A1 деп көбөйтүлгөн A1 биякта n-та. Ошондо A1дин n-инчи даражасы. Бул 1-ге барабар. Анткени A1ден A-ге чейинки полный көбөйтүүсү болот да. Эми бул n-ди даражаны сол жагына өткөзсөк, тамырасы болуп өтөт. Ошондо n тамырасында 1 бул барабар 1-ге. Ошондо A1 1-ге барабар экен. Анда баардыгы 1-ге барабар экен. Ошо баардыгы 1-ге барабар болгон учурда сумма n-ге барабар экен. Калган учурларда сумма n-ден чоң же барабар. Ошондо биз далилдедик. Сумма дайыма n-ден чоң же барабар. Эң аз дегенде n-ге барабар. Эң аз бул деген бүт баардыгы 1-ге барабар болгон учурда n-ге барабар, калган учурларда n-ден чоң. Кийинки суроону карайлы. Кийинки сурообузда C бөлүнгөн A бул 2ден чоң же барабар экенин далилдегиле дейт. Биз биякта берилген 3 сандын арифметикалык орточосун алсак, ошондо C бөлүнгөн A менен A бөлүнгөн B плюс C, анан B бөлүнгөн C сандарын булардын арифметикалык орточосун алсак, ушул үчөөнүн суммасы 3 бөлөбүз.
Бул чоң жабырар тамырасындагы 3-тün үчүнүн көтүнчүсү си а көтүлгөн а бөлүнгөн b плюс c көтүлгөн b бөлүнгөн c. C менен c кетет, a менен a кетет дагы тамырасында b бөлүнгөн b плюс c калат. Бул b бөлүнгөн b плюс c'ни биз эмне кыла алабыз? Биз бул үчүн арифметикалык орточосун алсак, чыкпады. Башкача эмне кылып көрсөк болот? Жобу мына C менен C кыскарылып кетет көтүлгөндө. Ошондо бул A менен A кыскарылып кетет. Эми B менен B плюс C кыскарыш керек. B менен B плюс C кыскарыш үчүн биз бул барабарсыздыктын эки жагына бирди кошобуз. Ошондо бияка дагы бирди кошобуз. Анан бияка дагы бирди кошобуз. Ошондо бул 3 болду. Бирди кошконубуздун себеби B плюс C'ге бирди кошсок, ошондо мынакей B плюс C плюс 1 бул барабар жалпы бөлүнүүчүсүн C кылабыз. Ошондо C анан B плюс 1ди C бөлсөк C болот дагы. B плюс C бөлүнгөн C болот. Ошондо бул B деген B плюс C болду. B деген B плюс C болду. B плюс C менен могу B плюс C кыскарып кетет. Ошондо биз бирди кошкондо биякта биздин көрүнүшү мындай болду. Кошулган бияк B плюс C бөлүнгөн C болду. Бул чоң жабырар 3-төн. Биз ушундай алдеш керек болуп атат. Эми C бөлүнгөн A бөлүнгөн B плюс C, анан B плюс C бөлүнгөн C'нин ушул 3 санга орто сандардын барабарсыздыгын колдонсок, ошондо 3-өнүн суммасы бул 3кө бөлүнгөн чоң же барабар тамырасында 3, анан 3-өнүн көтүнчүсү C A бөлүнгөн B плюс C, анан B плюс C бөлүнгөн C. C менен бул C кыскарат, A менен A кыскарат, анан B плюс C менен B плюс C кыскарып туруп, тамырасында 1 калат. Анан тамырасынан бул 1 болуп чыгат. Ошондо биякта турган 3-тү кашанын ор жагына, оң жагына алып келсек, ошондо C бөлүнгөн A кошулган A бул чоң же барабар 3 көтүлгөн 1, бул 3 болуп чыкты. Ошондо биз муну далилдедик. Бул деген муну далилдедик ошондо. Экөө бирдей мынакей. Муну далилдегенибиз муну далилдегенге барабар болот. Ошондо биз бул суроону чыгардык, далилдедик. Эми биз 3-үнчү суроону чыгаралы. 3-үнчү суроодо X, Y, Z бул анык сандар жана X, Y, Z'тин көтүнчүсү 32ге барабар. Анан могу берилиш берилген. Ушул берилиштин эң кичинекей маанисин тапкыла дейт. Эң кичинекей маанисин тапкыла. Бул деген Балкан математикалык олимпиадасында 2000-жылы 2-чи суроо болуп чыккан. Балкан бул аябай популярный олимпиада. Эми биз деген могу берилиштин эң кичинекей маанисин табышыбыз керек. Эң кичинекей маанисин тапканда ошондой биз бир санды табышыбыз керек, что ал ушундан кичинекей же барабар жана какой-то бир X, Z бар, что ушул берилген маани ушу биз тапканга санга барабар болуш керек.
эгерде ушул барабар экенин далилдебей койсок, анда ката болот. Анткени мисалы минус миллион деген сан берип койсо, мисалы минус миллион деп аябай чоң сан берип койсоң, буга караганда кичинекей болот, бирок буга эч качан барабар болбойт да. Зато буга караганда кичинекей деп эле чыгарып койгонго болбойт да. Андай туура болбойт. Анын үчүн ал маанини какой-то x, y, z'ке барабар экенин да далилдеп бериш керек. Таап бериш керек ушундай x, y, z. Ошондо биз азыр ушундай бир санды табыш керек, что мындан дайыма кичинекей же барабар. Анан ушундай x, y, z бар, что бул ага барабар болот. Биз аны кандай алып тапсак болот? Арифметикалык орточодон геометриялык орточо кичинекей же барабар. Ошо геометриялык ушул формуланы колдонуп, мындан кичинекей какой-то бир сан кылып таап алсак болот. Ошондо биз азыр муну табыш үчүн ушул 1, 2, 3, 4 сандын арифметикалык орточо сандардын барпырсына колдонуп көрөлү. Муну s деп алсак, ошондо арифметикалык орточосу ошонун суммасы анан бөлүнгөн 4кө. Ошо бизде 4 сан бар. Бөлүнгөн 4кө. Бул чоң же барабар геометриялык орточосуна. Ошонун геометриялык орточосу тамыр астында x квадрат көтүлгөн 4xy көтүлгөн 4y квадрат көтүлгөн 2z квадрат. Ошондо бул барабар 4 тамыр астында 4кө 4 көтсөк 16 болот дагы. Биякта xy анан x квадрат y квадрат z квадрат болот. Ошондо x квадрат y квадрат z квадрат. Биякта бирден квадрат болгондугу үчүн квадраттарды кашан сыртына чыгарып салсак болот. Ушуну моюнтуп кашан сыртына чыгарып салабыз. Бизде x, y, z 32 бар. Могу z x, y, z 32 бар. Ошондо мунун ордуна 32-ни жазсак квадрат болот. Бирок бизде x, y бар. Бул сан болуш үчүн x, y'ды да жоготушубуз керек. Биз бул төртөөнү койсок x, y калып кетти. Муну кантип жок кылышыбыз керек? X, y жок болуш үчүн буга дагы бир z жетишпей атат. Z чыгарып алыш үчүн биз кантип чыгарып алсак болот? Моякта 2 көтүлгөн z квадрат болуп атпайбы? Ошону z квадрат анан z квадрат деп 2ге бөлүп алып кошсок, суммасы бирдей эле болот. Ошондо геометриялык орточосунда z көбүрөөк болот. Ошентип кошуп көрөлү азыр. Ошондо бизде x квадрат кошулган 4xy кошулган 4y квадрат кошулган z квадрат кошулган z квадрат. Бул s бойдон калат, анткени экөө бирдей эле. Бирок мунун ошондо арифметикалык орточосу s бөлүнгөн 5 болот. Ошондо 1, 2, 3, 4, 5 сан бар. Мындан бул чоң же кичинекей геометриялык орточосунан геометриялык орточосу 5 тамыр астында x квадрат көтүлгөн 4xy көтүлгөн 4y квадрат көтүлгөн z квадрат көтүлгөн z квадрат. Ошондо бул барабар. Ошондон 4кө 4 көтсө 16 болот дагы. Бияктан xy деп койсок, ошондо биякта x квадрат y квадрат z квадрат бар. Ошондо x квадрат y квадрат z квадрат. Анан биякта еще z квадратыбыз бар. Ошондо көтүлгөн z квадрат. Могул x, y, z квадратты кашан сыртына чыгарсак? Анан x, y, z'тин ордуна 32-ни койсок, бул өзүнчө сан болду. Эми бул деген 5 тамыр астында 16 көтүлгөн 32-нин квадраты көтүлгөн x, y, z квадрат. Ошондо могу z квадратты
2 z'тин көбөйтүнчүсү кылып жазып, көбөйтүлгөн 2 з'тин көбөйтүнчүсү. Анан могу x, y, z'ти 16га алмаштырсак, 32ге алмаштырсак, бизде x, y, z 32 бар. Унутпадыңар, 32 алмаштырсак, биякта саныбыз чыкты, бирок z калып кетти, 1 z калып кетти. Эмне кылсак болот эми? Бул z тутат. Бул z'ти жок кылыш үчүн бизде моякта 4xy бар. Муну 2xy, 2xy деп бөлсөк, ошондо z дагы жок болот. Буюрса. Кылып көрөлү гана. Ошондо мо 4xy'ды 2xy кошулган 2xy алмаштырабыз. Ошондо бизде 1, 2, 3, 4, 5, 6 сан болду. Арифметикалык орточосу s бөлүнгөн 6, бул чоң же барабар. Тамыр астында бул геометриялык орточосун карап атабыз. X квадрат көтүлгөн 2xy көтүлгөн 2xy көтүлгөн 4y квадрат көтүлгөн z квадрат көтүлгөн z квадрат. Бул барабар 6 тамыр астында. Ошондо 2, 2, 4, 2, 2-ни көтсөк 4, 4, 4 көтсөк 16. 16 көтүлгөн x-тан деген биякта 1, 2, анан моякта 4. Ошондо x-ин даражасы 4, y-дан 1 бар, 2 бар, анан моякта квадрат менен 4 бар. 4, z квадраттан 2 бар дагы, бул z-тин 4-үнчү даражасы болот. Ошондо биз мояктан деген эме мо 4-төрдү кашанын сыртына чыгарсак болот. Кашанын сыртына чыгарабыз. Анан x, y, z'ти 32ге алмаштырабыз. Ошондо 16 көтүлгөн 32-нин 4-үнчү даражасы. Ошондо 16 деген бул 2-нин 4-үнчү даражасы, 32 деген 2-нин 5-инчи даражасы. Ошондо 6 2-нин түсү көтүлгөн 2-нин 5-инчисинин 4-үнчү даражасы. Кашан ичинде. Эгерде биз кашаны ачсак, көбөйтүндү болуп калат. Ошондо ичинде 5-инчи даражасы болчу, анан көбөйтүлгөн 4-үнчү даражасы. Ошондо 5-ти 4 көбөйтөбүз. Бул 20га барабар. 20га барабар. Ошондо 2-нин 4-үнчүсү көбөйтүлгөн 2-нин 20-чысы. Ошону деген бул экөө кошулуп туруп 4 менен 20 кошулат. Ошондо 2, 4 кошулган 20 болот. Бул 20 4кө барабар. Ошондо бул 24кө барабар болду. 6 тамыр астында 2-нин 24-чүсү. Бул барабар 2-нин 24-чүсү бөлүнгөн 6. Бул тамыр астындагы бөлүү болуп кылып койсок, даражага кошуп койсок болот. Ошондо 24-тү 6-га бөлсөк, бул 4 барабар. Ошондо 2-нин 4-чү даражасы. Бул эмнеге барабар? Бул 16га барабар. Эми бул s-тин 6га бөлгөнүбүз чоң же барабар 16дан болду. 6-ны кашан бул жагына алып келсек, s чоң же барабар 6 көтүлгөн 16. Бул барабар 96. S 96-дан чоң же барабар. Биз деген бул арифметикалык жана геометриялык орточосу болуп атат. Анда эмне берилген? Арифметикалык орточосу менен геометриялык орточосу барабар болот. Эгерде бир гана эгерде бардыгы бири-бирине барабар болгондо дейт. Ошондо биз муну 96-дан чоң же барар экенин далилдедик. Эми 96га барабар болгон учурдагы x, y, z'ти табышыбыз керек. Ошондо барабар болот дейт, эгерде бүт барабар болсо. Сандардын барабар болсо. Анда сандардын барабар болсо, ошондо x квадрат, бул x квадрат менен 2xy, 2xy, бул 2x болуп атат, анан 4y квадрат, 4y квадрат, бул барабар z квадраттан 2 бар, ошондо z квадрат барар. Ушул төртөө барабар болуш керек. Ошондо
Биякта x квадрат менен 4y квадрат барабар. X квадрат барабар 4y квадрат деп атат. Ушуну эки жагын тамырга алсак, биякта x болот. Бияктан тамырга алсак, мына тамыр астында 4y квадрат. Бияктан тамыр астында 4 көтүлгөн y болот. Тамыр астына 4төн 2 чыгат да 2y болот. Ошондо x барабар 2y. X барабар 2y'ды таптык. Анан 4y квадрат, мына x квадрат барабар z квадрат. Ошондо x квадрат барабар z квадрат, бияктан x менен z барабар чыгат. Бияктан бул квадраттарды ачканда x барабар минус z да чыгышы мүмкүн. Ошондо буну ачканда абсолют маанилери барабар болот. Бирок бизге биякта главный какой-то бир x, y, z'ти таап беришибиз керек болот да. Ошон үчүн азыр x барабар z деле карап туралы. Минусун карабай кой туралы. Ошондо x барабар z болсо, ошондо x барабар 2y барабар z'ке. X барабар 2y барабар z. Бизде бул x, y, z'тин көбүнчөсү 32 бар. X, y, z барабар 32. Ошо x менен z'ти y менен алмаштырсак, ошондо x барабар 2y көтүлгөн y көтүлгөн z дагы 2y барабар 2y барабар 32. Ошондо 2 менен 2, 2-ни 2 көтсө 4. Анан 32-ни 4 бөлсө, ошондо биякта y көтүлгөн y барабар 32-ни 4 бөлсө 8. Ошондо биякта y куб болду. Бул барабар 8. Анда y'ыбыз барабар 2ге. Ошондо y барабар 2ге болсо, анда бул 4 барабар. X менен z 4 барабар, y 2 барабар. Ошондо x, y, z барабар 4, x 4 барабар, y 2 барабар, z 4 барабар. Эми биз муну берилишке коюп көрөлү. Койгондо бизде 96 чыгыш керек. Минимум сан болуш үчүнчү. Койсок ошондо x квадрат, ошондо 4 квадрат, кошулган 4 көтүлгөн 4 көтүлгөн 2, кошулган 4 көтүлгөн 2 квадрат, кошулган 2 көтүлгөн 4 квадрат. 4 квадрат 16 болот. 4-кө 4 көтсө 16, 2-ни кошсо 32. 4-тү бул 2-нин даражасы 2-нин квадраты 4, 4 көтсө 16. Биякта 4-кө 4 көтсө 16, 2-ни көтсө 32. Мунун бардыгын кошсок, 16га 32-ни кошсок 48, дагы 48 кошсок 96. Туура болуп 96 чыкты. Ошондо биздин жооп кандай болду? Биздин жооп бул берилишти, ушул берилишти 96дан кичинекей же барар экенин далилдедик. Арифметикалык жана геометриялык орточосу менен. X квадрат 2xy, 4y квадрат, z квадрат, z квадрат ушу 6 санды колдонуп, орто сандын барабарчылыгына салсак, ушуну 96дан чоң же барабар болуп чыкты. Ошентип 96дан чоң же барар экенин далилдедик. Анан x, y, z'тин ордуна 4, 2, 4тү койсок 96 болуп чыгат. Ошон үчүн бул 96 эң кичинекей мааниси. Ошентип биз жообун 96 деп таптык. Сабактарга катышканыңызга чоң рахмат. Кийинки чейин көрүшкөнчө.